Миллионершалардын Дубайдагы бир күнү кандай өтөт? Первым делом уход за собой. Өзүңдү канчалык сүйсөң, ошончолук баардык жакшы нерселерге. Обязательно гардеробду чачып кетиш керек, но каждый раз кто-то приходит и убирается. А мен завтракка ресторанга келдим. С видом на море хочу завтракать. Бул ресторандын шеф поварынын дагы мишленовский звездасы бар. Ресторандан чыгып, решила мороженое покушать. Эгер сиз дагы саякаттаганды жакшы көрсөңүз, саякаттарыңызга акчаны Тик Ток, Инстаграм аркылуу табууну кааласаңыз, Бишкек, Ош шаарларындагы боло турчу оффлайн мастер классыма келиңиз. Мастер класска катталууга шапка профилдеги ссылканы басыңыз. Онлайн сатуу психологиясын үйрөнөсүз. Ошентип, мен 22-этаждагы бассейнге келдим. Вечером приду деп бронь кылып койдум и номерге келип я поработала. Анатомия Тик Ток, Инстаграм курсумдун сабактарын записала. Сабактардын записин кылгандан кийин «Все, я заслужила» деп, 22-этаждагы бассейнге келдим. Бул жерде отуруп, дубайский закатты көрүп, ырахаттандым. Ал жактан сонун эс алып и вниз быстренько спустилась.